Саламатсыздарбы! Мен Жоомарт Бөкөнбаев атындагы орто билим берүү мектебинин алтынчы класстын окуучусу Жекшенова Жаркынай. Мен азыр силерге Ысык көл жөнүндө тил баян айтып берем. Кыргыз элинин бермети Ысык көл. Ысык көлүбүз кышында тоңбойт. Мына ошондуктан Ысык көл деп аталып калган. Биздин көлүбүздүн узундугу 182 километр, аянты 6236 километр, терең жери 702 метр. Ысык көлдүн туш тарабы тоолор менен курчалган. Күнгөй, Тескей ала тоолору аскасы асман тиреп, өзүнчө эле көрктүү. Башка өлкөдөн келген адамдар биздин көлүбүзгө кооздугуна, тунуктугуна, абанын тазалыгына суктанып кетишет. Көл жай мезгилинде өтө жандуу жана өтө кооз. Биз Ысык көлүбүздү булгабай жашайлы, таштанды ыргытпайлы. Мен Ысык көлүмдү абдан, абдан жакшы көрөм.